рахмат. Бұл рекламасы болчуда. Қайсы алам береді? Ала, мынау белек сіздікі. Мынау белек сіздікі ала. Рахмат, атарытып алыстан келген жалпы туған жұрт, ата жұрт, таға жұрт қош келіпсіздер. Сөздің кезегін ата жұрттан баштайын. Урматтуу кудалар, ала толук туугандар, баарыңарга мен салам айтам. Аябай жакшы күн экен. Кыргызстандан келип биз эки мамлекеттен келдик да. Эл ортосунда красноярский келип отурабыз баарыбыз. Эми бул Нурдөөлөт менен Гүлдананын тою кут болсун, баары ачылсын, көп жашасын дайыма. Эми мен сусуктанганым ушул аябай жакшы болуп атат. Мен 3-4 күнөн бери көрүп атам. Мен ушул Кыргызстандан келип мындай тойду Бишкектен көрүп турмун негизи. Аябай жакшы болуп атат негизи. Рахмат силерге. Жерге мен көчөдө айттым эле, Кыргызстандын элитасы бияка көчүп келиптир негизи. Рахмат силерге. Ушунчалык жакшы оокат кылып атканга, тиричилик кылып атканга аябай жакшы бактылуу болдуңар. Мен да эки балага жакшылык тилейм, узун өмүр. Кыргызстанда эң ушу Красноярскийди бийлеген балдардан, келиндерден болсун, илизер болсун, ошону каалайм. Рахмат силерге. Урматтуу туугандарым, урматтуу кудалар. Кудалар, тазым кылабыз силерге. Биз Бишкектен келип, ушундай Инесай боюнда тойго катышып отурганыбызга биз аябай сыймыктанып атабыз. Кыргыз эли айтып коет, Инесайды ыйык деп. Азыр биз бирок Алатоодо жашап атабыз, Кыргызстанда жашап атабыз. Бирок ушундай баарыңар келип, ушу Инесай ыйык дарыянын боюнда жашап, ушул жерде үйлөнүп той өткөрүп аткандарга мен аябай сыймыктанып атам. Мелис Уда чолпону, мен чолпон чыккан. Мына ушундай эмгек кылып, жерде иштеп, жерде андай достук кишилер мен көрүп атам. Ушундай сыйлуу адам болгондорго мен аябай сыймыктанып атам. Ушундай кечирден өзүм ушунчалык тууган күтүп, ушул жерде достук кишилер аябай мен сыймыктанып, силердин тегиңерди мен бала кезден билет элем. Ушунчалык мен азыр толкунданып да кетип атам. Анча-мынча жерде толкунбай атам, бирок ушул силердин тоюңарда мен аябай толкунданып атам. Айланайын Нурдөөлөт, сен ушул ыйык Энесайдын боюнда үйлөнүп, той өткөрүп, экөөңөр үйлөнүп, баш кошуп отургандарга биз аябай сыймыктанабыз. Нурдөөлөт төрөлгөндө биз баарыбыз атындагы Мелис менен чолпон атын Нурдөөлөт болсун деп сыймыктанып койгон. Сен ушундай бала өстүсүң, биз аябай сүйүнүп атабыз. Ушундай жакшынакай Енисейдин боюнан жакшынакай өзүбүздүн кызды таап отурганга дагы сыймыктанабыз. Өкөр бактылуу өмүрлүү болгула деген балдарым. Силер ушу бактылуу болсуңар, биз бүт кыргыз элине сыймыктанабыз. Мына тууган баарыбыз келип отурабыз, алыстан ушу күбө бололу деп. Өкөр бактылуу, бала чакалуу болгула, өмүрлүү болгула, каалаган максатыңарга жеткиле. Алыстан угсак ушулар экөө жакшынакай турмуш куруп атыптыр, жакшынакай бала чакалуу болуптур, ушулар ийгиликке жетиптир деп биз ошо жакшылыгыңарды убалы. Бактылуу болгула, урматтуу коноктор, баарыбыз ушул тойдо мына бүгүн сынашпай, бүгүн сыйлашып ушул жерде өтөлү, ушул жерде жакшы көңүл ачалы деп келдик. Биз деле мына анча-мынча баягы кыргызстандыктар кичине аралашып алдык деп айтпагыла. Бизге сүйүнүп отурабыз, жакшы ойноп кеткиле. Рахмат силерге. Рахмат. Сәлемдер. Касиеттүү Ош биримден кызыл жардык туугандарга жанымдуу салам. Мен кечөгүндө айтпадым ба туугандар, көбүңүздөр катыштыңыздар. Биз Ош менен Бишкекте жүргөндөй эле жүрүп атабыз. Бир орус көрүнбөйт го. Рахмат сиздерге. Моңтеп биздин тарыхый родинага келип, орун очок алып, чоң залдарды ээлеп,
Kırgızdın ruhun, duhun görsetip toy verip atkanızlara çok rahmat. Bugünkü toy Mıysam Çiğnemdi жыйынтыкта бұл жашоодо. Анткени биздин жездебиз, бажабыз Адыш деген Аккандарыктын токому. Азыркы учурда ошо жылкы десе жанын берип, миллиондук жылкыларды багып, Кыргызстандын көкпөрүсүн ат жабышын жер жүзүнө тарлашына зор салым кошуп аткан инсан. Өзүңөр көрдүңөр, апарып урсагы жок, посадысы да жок, ат үстүндө жүргөн киши. Ане мейжекебиз, айдажем, сатышапжем, мына биздин мугайны мейжекебиз болчу. Бул киши эле картынын отличниги, бул киши өзүнүн сулуулугу менен, нарктуулугу менен, узун чачтуулугу менен, эч эле жигиттердин, ауышкалардын жүрөгүн багындырып, куттуу байыча болуп, азыркылын курбан жандатқасы деген атка болгон инсан. Албетте, буга окшогон инсандардан мелистей жигиттер төрөлүшү бул Мыйзам Чиnemди көрүнүш. Кудай жалгап, аял жакшы, эр жакшы дейт. Мелистин бешенесинде чолпондой болгон чолпон жылдыз жанып туруп калган экен. Эки бакыр бирге куруп алып, эч эле тууган уруктун Каракулжанын сыймыгы болду деп жүрсөк, булар көрсө Кызыл Жардын дагы, деги эле Россиянын да сыймыгы болуп калыптыр. Рахмат силерге. Албетте, Мелис менен чолпондон Нур Дөөлөттөй жигиттер жыгышы дагы бул Мыйзам Чиnemди көрүнүш. Нүкүнүн жылмайган ушунчалык сонун любой кыз эрип турат да. Анткени Нур Дөөлөт акта жаса сатып алып, касиеттүү кыргыздын жигити болду. Мыкты волейболист катары, спортсмен катары, эң кичпей жигит катары бул жигиттин жаштыгына карабастан Кыргызстанга, Кызыл Жарга баш көрүнүп калган. Туурабы жигиттер, кыздар? Ал эми келин балам, ошол сиз абдан жакшы үй бүлөгө мүчө болуп кирип атасыз. Сиз ак жолтой болуңуз. Ушул үй бүлөнүн топтогон кадыр баркына кадыр барк кошуңуз. Жакшысын чыгарыңыз. Алдыңызды бала басып, аркаңызды мал басып, Нур Дөөлөтүбүзгө ылайык келген сиз дагы таптадай бир жакшы биздин келинибиз болуп бериңиз. Ниетиңерге жеткиле. Дайыма тынч болгула. Кызыл Жарга дайыма биз тойлорго кирейли. Мен айтпадымбы, барган сайын мылдамдык дагы көбөйүп атат. Байланыш каражаттар да өөрчүп атат. Мындан кийин тез эле той кыла бергенде тез эле келип турабыз. Анткени кыргыз эл үчүн Кызыл Жар бул өзүнүн аурасы менен, өзүнүн тарыхый бир балдарын көргөндө бир мээрим салып атат да. Ошол үчүн тойго чакыргандарга чоң рахмат. Бар болгон өнүгүүбүзгө ылайык силерге бүлөк берсин. Эч башкалган жакшы болот тугандар. Бар болуңуз. Узараак сүйлөп кайтып жатат. Өзүмүн аалмалат калча апаңыздар. Сизге болот аба, бирок тарыхты айтып кеттиңиз. Анда тагалар жамаатынан Медет тагадан баштайт. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү тойдун катышуучулары. Мен азыр бул жерден өзүмдүн жеке көз карашыман айтсам, бул Мелисти бирок жубайын жеңе дейм да, кээбирлер түшүнбөй калат да. Жээни болот деп, мен бирок Мелисти сен десем дагы мен о чоң кишидей сиз деп мен сыйлап алам да. Бирок жеңем Золотая андан дагы өдөсүндө айтасың. Анан карап көрсөм булар постоянно иш кылышыбыз керек деп эле Красноярскиге кетип берет эле да. Красноярскиге келип иш кылып алып койдо эле жүрүшөт, жокпу? Ошону байкады. Бирок мына Кызыл Жардыктар мына жездем айтып кетти, эч нерсе калтырбады, түйүнөн баштап карып баары болуп кетти. Мен 2 жашка эле сүйлөйүнчү. Мен Нур Дөөлөт менен Гүлдананы ушундай бактылуу болушуна мен ошо чын дилимден ошо жакта
birinchi uqqanda chaqurqatga чейин эле түз ниет койгонбуз. Кудай кааласа келип, бу жерден мына тилек айткан убакытта жетип айтып отурабыз. Силер бактылуу болгула. Бир нерсе айтайын, Нурдөлөт, билесизби кичинекейинде бетим не шыман болуп калган. Ошондо сенин чоң атаң sen тамашалап койдуңбу же серьезный кандай айттың? Ошо аттын этин жем келип атат дегенде чоң атаң союу экен. Кичине жерин мындайына сен ойлогун, мен бетими кичине тиштеп койгон үчүн союп койдум. Аны эмес. Senin жыланияң болгон үчүн, наркы жаган билбейм, жаман көрүп тура сөйдөп болуш керек. Бирок негизден аны ошол атты союп алып, Нурлан агам болсо кечке чапкылап, терлетип, аны жумшак эт болсун деп союп ошо кичинекей. Ал бир, экинчисинен мына ата-энеңден кийин эле мен студент элем. 93-жылы 10-июнда төрөлгөндө 3-чү мен көргөм сен төрөлгөнүңчү. 3-чү мен көргөм. Бырышып мына кып-кызыл болуп жаткансың да. Ошолордун баары эсимде. Мына бүгүн канчага чыктым сурабайм, бирок сен мына бойго жетип үйлөнүп атасың. Мына эки жакты тең сыйлагыла, бизden көрчү. Эки жакты тең сыйлап, оңой болбойт турмуш. Бирок ошону дагы көтөрө билип, андай кыйын ушу жакшы жашыбайлардан болуп, ушу турмуш куруп кеткендерге мен тилектештим. Бактылуу болмай, бактылуу болмай. Sözümde ulu gücü tağlar, urmat kılsan ululuğun baykalar. Tırışıp dengeniz için. Ne yapmıştınız da tamam? Üçüncü bakalım dedi. Muzika çalar kotuktayız. Atacık taracık. Sarpay belek tapşırıp atkanda belek turundagы жакшы көрөм, туугандар. Белек бергенден аябай жакшы көрөм. Меймандар суроо, сиздерге суроо. Биринчиден сол тарапка берейин. Меймандар. Кимдин эң көп уул кызы бар? Канча уул, канча кызы бар? Көп балалуу үйлөргө белек бергенди жакшы көрөм. Ой, бараман. Kimdir? Ana ecenin 7 uğul 2 uğul 5 kız gelinin biri kırılı bir bolsa koyunar tuğanlara. Bir bilmesi 2 yaş çok derinde şu sizlerdey olsun, köp uğuldu olsun, kızıl şartlı kaptasın, bassın tuğanlar. Adetken 10 captanları жақсы белекті берейін туғандар. Меймандар үстелге дағы суроо. Пазардың ескіштері бүгінгі тойда атайын той үшін ұшыл Қызылжардан емес, башқа шаһардан, башқа мемлекеттен ең ұзақ жерден кім келді? Қайерден келдіңіз? Özgönüm dediniz, точно. Özgönüm menin özgönüm, özüңдөн көптү көргөнмүн. Gülücümün aşkımda konağımda gülmemdim. Özgönüm menin özgönüm dedi. Özgönden geldi tuğanlar, atayın toy için geldi. Ben bari bir cama anadaki solun bir de çakıran Bana geldiniz Kırgızstan'a. Ben keyifli cemaat tuğanlar. Senden getin ömür ötse bir günü başlık atam senin ısıp koynuna. Az ömürdün ayağına çıktıça ata jurttu, tağa jurttu, kötür ömür moyunga deyip. Güldana kızdın ata jurttu, tağa jurttu çakıramın. Ata jurttun baştay Mamatcanova. Tağa jurttu, düğlü tağalar başlagan Çalpı ata jurt
Kagajur Kengeş Kudaның туғандары, Айжамал Құдабайдың туғандары. Келіңіздер. Sözümü kuramım, maaşı biriktir, alırmam, bilip kadar bildirim. Kalbimde kaldı bekir, bazı ölmez olup sararmalar. Kanalıp kalbimde kaldı bekir. Çarpağızlar tuğanlar. Rahmat. Üçlevizler kimden başlaydı? Atajurttan başlaydı. Havasından başlaydı. Assalamu alaikum hurmatly tuğanlar. Men ne demekmin? Bugün uşul Melis Çolpon, Kengeş Ayjamal uşul tileğinger kabul bolup, mına şu Nurdöletine Gülden başkaşıp oturan. 2 yaş tilegini Allah Taala versin. Ömürleri uzun bolsun, densoğluktары çın bolsun. Şu 2 yaşты temsilagan yaşlardan bolgula. Gülden benim ne demekmin? Kızım oşol Melisli semiyasının namısın korga. Oşolordun tuğusun götür. Oşolordun sözün söyle. Hiç kaçan biz jaka söz taşıp geldi. Biz dağım ne demekmin? Jalpıla tuğanlar bugün kokonuğa jakşı erte gelip verdingizler. Kiygi toylarda da oşunda erte gelen rahmat. 2 yaş baktım olsun, dileklerini Allah Taala versin. Melis Çolpon, kala uğurturla gelip. Hurmatly konaklar, bugun toy dunyoga mening singlim Beyoğlan, Çolponje, Kudagdagıylar, Martı Kudağı bolmuşlar, sındaşkan emes, sırdaşkan, 100 yıllık emes, 1000 yıllık ızık kudalardan bolmuşlar. Şu Nurdölet, Gülden'e, turmuş yoluna attan oldurasılar. Turmuş yoluna baysaldı olsun, karmaşkan bolunlar daim bekem bolsun. Şu 2 jaktı teң sıylagan yaşlardan bolgular. Gülgülü üyülerden bolgular. Hurmatly tuğanlar, hurmatly Kudagdagı, Kengeş benim, Ayjamal gelinim. Şul bugünkü özgürdüğün kuançыңızдар sizlerge kut bolsun birinçiden. Ekinçiden yaşlarga baktılуу bolgular. Kudayım sizlerge uzun ömür versin. Ay bolup biri-birine adaşpay gündö жүрgülö. Gün bolup biri-birine kүйüşüp gündö жүрgülö. Egis tal bolup soğulmogon el menen ömür sürgülö. Kuda, Melis Kuda, baldarың mıktı çıksa sıymık eken, Allah'ın sizge beregen sıylık eken. Baldarың mıktı olsa, Melis Kuda, siz mıktısız, oşonu baldarың bilet beken. Bugünkü kuançыңızдар kut bolsun. Assalamu alaikum, Krasnoyarskilik ақсақалдар, жана ушул жердин жарандары.
3 günden beri şu toy kılıp kuvaniç bolup Krasnoyarsk şahrında. 2 yaşlı üyle otağız. Şu 2 yaşlı tapkan ata-enege birinci kalbaysak, şu bizden tuğanlarımız Melisaka, Çolpan Ece, Kengeş, Kayın Ece, şularının ömürler uzun olsun. Bak talay görsün, şu silerden ısır çaylarına içsin. Ekinçiler şu Nurdölet, Güldana, Silerdağı şu Kırgız'dan aldırkı çıkan yaşlarından olup, ülgü görmenen arkadağı yaşlarga jakşı nerselerdi görgözüp, karmaşkan kollar beken bolup, özgörden agar, özgörden kөгөрgülü. Şu yerde cevap gelgen konaklarga rahmat sizlerge uşuntip 2 günden beri, 3 günden beri çoğu jüröbüz toylop, sizlerдің дағы işleringizlerge ийгилик, ушундай ынтымакта болойлу. Красноярскилик туугандар, жалпы сиздерге чоң рахмат. Rahmat kalganımız koşuladı. Ece. Oldu. Geliniz. Gidelim. Hurmatlı konuklar. Melisaka çok önce bugün sizden şu oyunu söyledim. Şu benim Kudaydan çiftçilerimiz 2 yaş baklı olsun. Özün ömür uzun olsun, haber baklı olsun. Ama ömürlü ünçlü kudalardan olurlar. Rahmat. İşte bir kadar maldan gelseniz. Atınız kim? Atım Burul, en alыс жерден geldim. Narındın Cumgal rayonundan. Şaşenlik şair şaattangan, Kısqa sapara attangan. Kılkıldak poyiz var, kılgırıp gözden şaşlangan. bana şul bileksiz üçün, basın aytan $1000. Kaçının berip gelseniz Ece, Çolpan Ece uşunu sizge bere salgan. Narından gelgen tuğanға ырымдағы белек $1000 телеозу бузбай жашнап кеттің апа. Ене сізге сұрай берейінші, чоң белек берем. Апа қаншаға шықтыңыз? 85'e. 85'e. Olçağı koyыңыздар. Оға, қозғойынды өзіңіз қандай. Қанша балаңыз бар апа? 12 balam. 12. Көке, ушул апаларды тарт деген келиндичи. Апа, азыр жаштарчы Россиядагы, Кыргызстандагы мындай бийик джип машине, узун машине менен ЗАГСка чыгып атат да. Өзүңүз да турмушка чыккан күндү эстейсизби? Эстейм. Анан эне азыр мыналар укпайт да. Сиз турмушка сөйлөшүп чыккансызбы же качырып кеткенби? Ол чабалар туғандар, мен апаларды жақсы көрөм. Апаларым бар болсын, апаке, көп жашаңыз. Апаға белек беріңіздерші. Шайнек апа, мынаке. 12 баланың апасы. Енеке бар болыңыз, шул жамаатты қоштап жүріңіз ардайым. Музыка жаңырап белек тапшырабыз. Кімге? Азыр берем. Анда тұрыңыздар. Урматтуу коноктор, менен ушу биринчиден жездебиз Кеңеш, Эже Майжамал сиздерди бүгүнкү тоюңар маарек болсун, а? Байыжа айткандай 100 жылдык эмес 1000 жылдык кудалардан болгула. Жана күйөө балабыз Нурдөлөт, карындашыбыз Гүлдана силерге бактык таалай, ар дайым ден-соолукта эч качан оорубай, ушу биздин пешенебизге ар дайым бар болуп, ынтымак болуп, ушу Кыргызстанда тойлорду
Üstünde жүрөбүрөт, ha? Рахмат. Рахмат. Бүгін той иелері кең пейіл адамдар туғандар. Берегіңіз дағы көп. Дүгіт ағамызды айтсам айтат, мен Советтен келдім, Қарақұлжадан келдім деді. Қайерінен келдіңіз? Бұлаша айытынан. Қалел. Ол шарып болыстар туғандар. Мен ағам болам. Киіздің көркі оймауды. Дүгіт ағаның көркі мойнауды. Жақшы сөйлеген үшін мені саған менен Чолпан ежем беректі беріп қолдауды. Қаншамызша меймандар башқаша ойнауды. Ол шарпыңыздар туғандар. Келіңіздер тапшырыңыздар. Sözü kurban olsun kumandanın ate Kalilinde kaldı, anlay деген dili men oyuma ırgım piri ırıspay düşet kumandan, ırıspay atağız. Uşul cemaatın sözü ırıspay atağımın yüzü, ırı boş toptursun. Samara Sabirova, nege müntip kızıl janıda jürösün deyen çıkardı. Jeni bir şu düşkönlerine dağı kriz var. Sabirova. Rahmat solun, solun bildirinizler. Mehmanдар hazır emesizlerdi men zeriktirmeyin, bir cemaattan keyin жарым saatlik tını koyayım, eşikке çıkıp esalаңыздар. Ağa çeyin oturgan жерден эле белек алсаңыздар болот. Мен белектерди ар түрлүү кылып бере баштайм. Мына эми чоңурагына өттүм. Оң жак сиздер үчүн. Азыр менин музыкант иним атактуу, белгилүү телепередача, телеберүүлөрдүн музыкалары бар. Жана белгилүү саясатчылардын, дүйнөлүк саясатчылардын, Кыргызстандын ичиндеги саясатчылардын дагы үнүн жаңыртам. Меймандар, биринчи
Бұл белгілі теле программаның музыкасы. Оң жақтағы меймандар қолды бірінші көтеріп қайсыл программа екенін айтсаңыздар чоң білесіздердікі. Ал музыка төмендегі. Атты сұй қиқырды. Алатоға беріп қойыңыздар. Алеме кейінгі үн бұл белгілі саясатшылар болсын. Сол тарап, мен сіздер жаққа өтем азыр. Ал төмендегі. Жастар бойынша шайлаулар болды, президентке шайлаулар болды, аттан таза болуы айтып Модаlan balası olacağım. Ben ekonomi oy verdim. Sebep degende sizlerge bilip bergenini men жақсы көрөм dedim. Эми кийинки белгилүү инсан демек үлү жаңарат. На практике, наоборот, предлагаем даже увеличивать стипендии. Планировали там на 6,5, я сказал, что стипендии увеличим как минимум на 9, а может быть и больше посмотрим, по интернам и вообще в 2 раза. Путин. Право? Ким? Айзан? Путин. Ким? Ахмат. Birazdan giyineme biraz kıyımdaşıp özümüzün sayasatqa dünyülük ırkçıların ündörü, dünyülük tele belgilörдің muzları жаңырат. Мен бұл жаққа ең сыйлы дағы бір жамаат бар. Андан кейін жарым сааттық тынығу меймандар. Ақсақалдуу қария ағып жатқан қызыл жардай дария енесейді бойлап жашап келген қырғызым мына бүгін өсіп жатат уыл қызың дейді. Ақсақалдарымыз дағы бүгінгі төрдің қонағы ушул қызыл жардағы Красноярскийдегі ақсақалдар жамаатын шақырамын. Абдырашитова, Шабданова, Еламан аға, Назибеже, Берметеже, Тоқон аға, Апыз, Төлөн аға, Қасым ағалары баштаған жалпы қызыл жардағы ақсақалдар сыйлы меймандар. Келіңіздер. Апасалар баштаған жамаат ақсақалдар жалпы біздің аваларыбыз. Сенден кетіп өмір өтсе бір күні баштық атам сенің ысып қойныңа. Аз өмірдің аяғына шыққыча қырғыз елді, Қырғызстанды, ел жұртымды көтереді мойынға деп жүрген ақсақалдар жамааты, сыйлылар, ұрматтылар. Чоң жамаат. Müdürlük, müdürlük, alğam çıkı, bunun şarkıdan çıkarttın, ömrümer uzun olsun, gençoluma çım olsun, baktılı olurlar. Adınıyla sıylagan, buğan uğrularını sıylagan, Kırgız'ın altında çıvan olur kızlarım olup, baktılı yaşandı. Oşanmayla, neyimiz çolpan, koyma koy oynansın, ömrümer uzun olsun, gençoluma çım olsun, baldatın yüzü için örgülen, her daim koy verip, tuğanın çıkartılıyor. Assalamualaikum, hurmatlı tuğanlar. Jana bizden alыстан kelgen, atarıp kelgen hurmatlı konuklar, hoş geldinizler. Jana bugün bizde aябай кубанычтуу күндөрдүн бири. Эмне дегенде, мына мейли сүкам, айнайылыкка мына баш алып отурат. Эмне де ушуларга айтып аткан өкөнү биринчиден ушуларга дес болуп калайбыз. Ушуларга той берип, алакан жайып, бар елді шақырып отырсақ, сыларға чоңғыралып білдіреміз.
Endi de 2 yaşka mına Nurdölөт менен келин балага Гүлданага мына сиздерге келген адамдардын баардыгы эмне каалайт билесиңер. Ушуларга чынден солуп сагылам үчүн. Бакыт каалай калайт. Биз ошону каалайбыз. Бактылуу болуп айналып кетейиндер. Кудай урса ушулардын эртең эле жетек тоюнда отура турган болойлу, жаш үйдө отура турган болойлу. Мына ал туугандар келген коноктор айтып кетишти меймандар. Кызылжарда аябай жакшы депчи, чын. Орусияда жүрөбүз. Орусиянын элинде деле көп кыргыздар толтурат дедичи. Бирок мына биздикиндей, биздин Кызылжарда жүргөндөй кыргыздар аз. Эмне дегенде биз Кудай кошкон, Кудай колдогон ыйык жердебиз. Эмне дегенде биз Элесайыбыз бар. Ошо Элесайда сыймыктанабыз биз. Ошо Элесайдын улуу ушул жерге өтүп кеткен кишилерди арбай колдоп, ошол үчүн Кудай бизге берип атат. Берсин туугандар, ушундай тойлор болсун. Кудай Алла Таала ушул дайыма тойлорго жеткизсин. Дагы бир жолу барыңыздарга чың ден соолук, узун өмүр, ушундай тойлордо жолугушуп, ойноп күлөшүңүздөрдү каалаймын. Рахмат сиздерге. Уважаемые граждане Кыргызской Республики, говорит и показывает Москва. Говорит сейчас Алайху. Уважаемые граждане, хотя мы получили российский паспорт, несмотря ни на что, мы остаемся кыргызами, которые без войны, без ничего завоевали эту страну. И не знаем, наши предки нас всегда поддерживают. Я хочу сказать этим молодым, много-много счастья, много детей, очень много благополучия, чтобы они уважали своих родителей, своих предков. Ошо колчак болгула. Эми бул жерде Москва алайкып сол кетсе Москва болку деп дешеле илгери Союз маалында. Şu Kırgız eli maydalanıp ketkende Melis'te жигиттер бизге үлгү болуп турат го. Себеби bunun turuşu, келбети, çoğunluğu, altığı bizni sımıktandırат. Ол аял kişinin görkü, ушунчалык сулуулугу, elge kılgan mamilesi, жакшылыгы, бардыгыбызды бириктирип, жакшылакай той, жакшылакай күндү бүгүн тартуулаганына чоң рахмат. Ата-энелерине bir урмат сый болчап коюңуздар. Эми ушундай жакшынакай балдарды көрөп, ушуларды өстүрүп, 3 жигитти армияга жиберип, аларды тосуп алып, биринчисин үйлөп атканга чоң рахмат. Кыргыз эли көбөйсүн, агарсын, көгөрсүн. 20 жылдык биздин мээнетибиз бекер кеткен жок. Диаспораларды курганбыз, бауылдарды көтөргөнбүз, таможняга түшкөнбүз, жыды вокзалда жүргөнбүз, рекеттер менен согушканбыз. Бирок Кыргыз эли дайым ынтымак бололук. Не дегенде, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарсак, саясатын дагы, экономикасын дагы бардыгын жеңебиз. Эми ушу үйгүлөргө ынтымак, ден соолук, чың ден соолук. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Мезага тамадаңыздар бар экен го. Алтындан куралган дүйнөнүн тонолгонун көргөнмүн, акылдан куралган дүйнөнүн тонолгонун көрбөдүм. Эл сүйбөгөн бийликтин чоголгонун көргөнмүн, эл сыйлаган таланттын чоголгонун көрбөдүм. Эл аман агам сүйрөп жатканда меймандардын кол чапканын көрбөдүм туугандар. Ага, Linda Lako'da bolop. Özünüz çoşunday sanmışım. Allah'ınız koşularla son sözü muzga canat direkt taşıramız. Meymanlarımız var eкен, ошол меймандарды чакырып калалы. Мен сага ушунун Айча Кулечебиздин ар бир мамлекеттен, ар бир улуттан келген меймандары бар.
Демек ал Нұрдәулеттің аяшата енелері бар. Туғандар, мен ошол айымдарды мырзаларды шақырам, андан кейін берейін. Бара тұрған жұмыстары бар екен. Зухра еже, Фая еже, Игор ағабыз, Слава, Маша, Зикир, Элчин, Рома, Лена меймандар баштаған. Аяшаталар, аяшелелер, келіңіздер. Kıymay jür, elinde cürsün sıymay jür. Elimden olsam ben geçsem, elmegimde buradayy jür. Jaştığı çağımda, oyna gülügü karımda. Ağırlığı soğarda çok, ağırlaşın karımda. Darılma, kırışınca sağımda. Gelіңіздер, Зухрайже, күннен başlaydı. Meymanlarımız dağı gün açacak. Добрый вечер, дорогие гости. С законом бракосочетания желаю вам счастья, любви и долгих лет жизни. Берегите самых близких. Вам низкий поклон. Не только от меня. Я считаю, что все согласятся от всех нас. Желаю счастья и здоровья. Здравия вам, счастья, народа. Терпения, долголетия, и чтобы все эти кризисы вас не касались, чтобы все было отлично, чтобы кучу внуков подняли, правнуков. Всего вам самого-самого светлого, доброго. А молодоженам хочу пожелать: Нурик, береги свою жену, она у тебя самая лучшая. Люби ее крепко-крепко, уважайте друг друга, ребята. Пусть у вас все будет хорошо, и все беды обходят вашу семью стороной. Побольше вам детей, яркого смеха, улыбок, тепла, домашнего уюта. Мы вас очень любим. Спасибо, чоң рахмат. Антан біздің меймандарды жақсы сөзінен кейін бардығына белек береміз, приз береміз. Қол жағып қойыңыздар. Меймандар музыканы қоштап тұрыңыздар. Билегенше тұрамыз, меймандарым билегенше тұрамыз. Билеттер тапсырыңыздар, андан кейін орын албай тұрып жақсы билерді баштап берелік. Мен бірінші ария айтып қойып, билеттерді тапсырыңыздар. Эргешбаев Ерлан Анарбекович. Машинеңіздің документтерін жігіттер тауып алып тұр, келіп алып алсаңыз болады. Эргешбаев Ерлан Анарбекович. Справка. Машинеңіздің документтері бізде тұрады. Меймандар билейлі бе? Еміз сыртқа шығып ес алғандан ес алыңыздар. Мен көп жамаатқа сөз беріп алдым. 35 минуттық би кешесін жаңыртамыз. Барыңыздарды ортаға биге шақырамыз. Самара Сабирова екеуміз барыңыздарды биге шақырамыз. Дүре! Başımız
We'll be right back.
sevdim